Закон экономики, он очень жестокий, но он справедливый, да. 20 000 минус болуп калды да, арендада попались. Мүмкүнчүлүктөр баардык, аккомодациялар камсыздалат экен көргөнүмө караганда. 1000 доллар. 15 миллион доллардык проект. Примерно 15 миллиондук проект. Бул блокту буюрса биз жазында беребиз, уже азыр ичинде отделка кылышып атат. Продавецтер, эң жакшы продавецтер жакшы саткан айларында 6-7 миң доллар табып коет да айына. Медситиде. Медситиде самый лучший продавецтер. На самом деле продавец — это важный человек в компании, да. Тоже дорогое оборудование. Өзү эле, менин билишимче, бир 15-20 миң доллар турат да могу. Ноутбук, э? Да. Салам алейкум, достор! Менин атым Нурлан Мирзаматов, бул Мирзаматов влог. Бүгүнкү биздин коногубуз Дастан Чаргынов. Өзгөчө азыр курулуш жана девелопмент, строительный девелопмент компаниясында өзгөчө бир тажрыйбасы болгон, жетишкендиктери болгон жана өзүнүн кейстери болгон нерселер жөнүндө маектешип кетебиз. Кош келдиң, Дастан! Кош келдик. Өзүң жөнүндө бир мындай айтып берсең. Башынан баштап айта берейинби? Ооба, эң башынан, төрөлгөнүңөн баштап. Да. Ну, я сам городской, родился в Бишкеке, Бишкекте төрөлгөм. Анан 3 жашымда по семейным причинам, как бы, родители переехали Таласка. Таласка көчүп кеткенбиз. Айылда окугам, айылда мектеп көрүп баштагам. Айылда өттү. Детсад, медсад жок эми айылда. Түзмө түз мектеп. Детсадсыз эле, чисто мындай. Бишкекский реальностьтон Таластагы айылдын реальностуна түштүм да. Не то что Талас шаары да, а Таласта Көк Сай деген айыл. Балалык ошол жакта эле өттү. Эшекке минип, как говорится, алма жеп дегендейчи, көк алма. Айылдан биринчи классты бүттүм. Анан биринчи класстан кийин биз Талас шаарына көчтүк да, шаардын өзүнө. Ошол жактан келип, айылда эми это орус класс жок да. Атам орус класста окусун балдар тиги деп, ошо Таласка көчтүк. Анан келип, Таластан келип орус класска өттүм да. Ошо анан лицейге тапшырдым, алтыны бүтүп, түрк лицейи Сибат Таластагы. Ошо жетинчи класстан баштап 11ге чейин Сибатты бүттүм. Медситиге келдик, бул ошол эки үч имараттын бирөөсү. Мындай көрүп койсок болот, кандай жер экен ичиничи. Эми азыр тышкарыда айткан болчумун, ушундай имараттан канча бар силерде? Мындай имараттан курулуп жаткандары менен курулуп аткандарын чогуу эсептесек, бешөө да. Бешөө бар. Бул эң алгачкы имарат. Медситилердин эң алгачкы имараты да. Мындан кийинки Аламедин рыноктун жанында курганбыз. Будан эки эсе чоңураак көлөм боюнча, по площади. Анан кийин экөө азыр Баканбая, Шевченкода курулуп атат, эки блок. И Асанбайда бешинчи блок. А бүткөндөрүнөнчү, ушул сыяктуу бүтүп туруп, уже функционирующий деп койсок, экөө бар. Ушул, анан тиги Аламедин жактагы. Аламедин жактагы. Көбүнчө бул кандай десем, дизайнерская компания болуп калабы, не строительный компания же строительный компания болуп? Жок, строительный да, девелоперский десеңиз болот. Девелоперская компания, которая куруп туруп, именно медицинский секторго тапшырасыңар. Да, который строит специализированные здания для медицинских направлений, да. Бул жер как, считайте, это как бизнес-центр, только для врачей. Реализовался тоже как больше продавец, да. Эми продавец деген слово, возможно, чуть бизде кыргыздарда эме болуп калган да, сөздү бир аз баасын түшүрүп коюшкан да, сөздүн баасын. На самом деле продавец — это такой эме да, аябай важный человек в компании да. Үйгө тамак алып келген киши да, по сути. Любой жерде, вот даже квартира сатасызбы, машина сатасызбы, нан сатасызбы, саткан адамдын жүрүш турушунан, настроениясынан, күлгөнүнөн зависит будущее компании да. Настроениең жок, барып клиент менен анча мынча сүйлөшө албадың, саткан жоксуң, все, келбей калды, выгодную сделку упустил да, компания пострадала. Я отношусь как к науке да, которую можно и изучать, и изучать, изучать да. Продажачы өзү, и как бы ошону айтып бергенде мага жагат да өзүм дагычы. Мен айтам баарына: продажаны үйрөнсөңөр, калганын научитесь дей берем да. Анткени бул продажа вот аспекты, все аспекты жизни затрагивает. Сен адам менен сүйлөшкөндү үйрөнөсүң в первую очередь. Көбү көңүл бурбайт, если честно. Мына көп директорлор, даже отдел продаж көп көңүл бурбайт да. Ну эми типа сатылат да дегендей эле маани мененчи. На самом деле от того, что ал жакшылап күлүп койгон үчүн кымбатыраак сатышы мүмкүн да. По секрету айтып кетейин, биздин компанияда продавецтер, эң жакшы продавецтер жакшы саткан айларында 6-7 миң доллар табып коет да айына. Для Кыргызстана, Кыргызстан үчүн это аябай чоң акча да, зарплата. Ал кайсы сезондордо ошентип табышат? Күзүндө, жазында вот продажа. Айына 6-7 миң доллар. Комиссия алып табып коюшат да, ошо саткандан комиссиясы чыгып калат да. Сонун го, биз кечээ эле Топ менеджерлер анча албайт да биздечи. 6-7 миң доллар дедиң. 6-7 миң табып коет да. Медситиде. Медситиде самый лучший продавецтер. Машалла. Только медицинский да. Бул жерде Медсити компания өзү ориентируется на строительство только медицинских комплексов да. Бул жерде, например, башка эмелер жок, только врачтар иштейт, там нотариус, юрист деген эмелер жок да, профессия, только врачтар иштейт. Чоң помещенияны сатып алыш оңой эмес да, баарын эле белгилүү да. Бул жерде один врач, бир врач может 18 квадрат алып, уже иштей бере алат да, пользуясь благами ресепшена, благами лобби, стерилизационных комнат. Бизде Бишкекте аябай көп эме да, спрос на помещение медицинское, но в первую очередь как помещение, он должен соответствовать нормативам, санпин норма деп коет бизде. Биз ошо кабинеттердин баарын ремонту менен даяр кылып беребиз да. Вот азыр көрүп турасыздар, ошондой состояние менен беребиз да. А вот оборудование эмелерин өздөрү коюшат да. Как бы ал жагынан деле жардам берсек болот, поставка жагынан. Оборудование ал өзүнө керектүү болгон оборудование. Ар ким өзүнүн профессиясына жараша эмелерин. Канча этаж имарат? Бул жер төрт этаж. Төрт этаж. Биринчи этажда бул жалаң лобби, ресепшн ушул. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү этаж бул жалаң кабинеттер, врачтардын кабинеттери. Бул жерде көбүнчө стоматологдор, үчүнчү этаждын баары стоматологдор болуп калды. Тоже стоматологи, гинекологи, мануальная терапия, разные специальности. Мындай келип карап чыксак болобу? Да, болот, конечно. Здрасте. Здравствуйте. Можно, да, мы быстро снимем? Бул жер эме, Agile Dent деген эмени да, Компания. Магазин. Или магазин? Да, магазин, где продают вот жанагы стоматологдорго керектүү нерселердин баары. Стоматолог может, не выходя из этой его здания, покупать нужные ему материалы, ну и продолжать работу, да. IT, да? IT-курсы, IT-сфера. Аябай өнүгүп атпайбы? Согласен, это будущее, да? Будущее. Там бир жыл окуп, адам может бир жылдан кийин зарабатывать уже 1000 долларов, правильно? В месяц. Чем ты в универе обучишься 4 жыл да, азыр, эми если исходить из практичности, 4 жылдан кийин бир 20 000, 15 000 сом болгон зарплатага барып отурасың. Анан 5 жыл опыт набирать этесиң. Повышение болгончо ушундай го бизде эми госслужба ушундай да. И ошон үчүн жаштар да азыр айтиге барып атат да. На самом деле туура да. Ошол. Бирок мен ойлойм, как бы мен даже не то, что ойлойм, я могу заверить, что сатып үйрөнгөнгө можно еще быстрее, да. Вот даже сатып үйрөнгөнгө можно за 2 месяца хорошо научиться. Конечно, адамдан зависит, өзүнүн дитинен, өзүнүн как улавливает, как Чымынынан деген. Чынынан, 2 айда үйрөнүп эле можно зарабатывать больше, чем айтишники, да. И многие советуют эме да, эми улуулар. Андай болбойт, сен иштешиң керек, сен 10 жыл иштешиң керек, 20 жыл иштешиң керек, анан болот буюрса. Да, шүгүр, болот, ошондой, туура. Бирок азыр мир такой, мир возможностей, да, мүмкүнчүлүктөрдүн убактысы да азырчы. Если все таки вот эта идея не покидает, мен баардык жаштарга айтат элем, все. Вот, ты можешь отдел продаж прийти. Ты какое высшее образованиең барбы, жокпу, не играет даже. Вот. Здесь у нас Силерде бир эле условие бар экен, эң негизгиси медициналык баягы ишкерлер же болбосо медиктер жайгашсын дегендей, э? Ооба, ошол. Ошол Главное условие. требование ошол да. Медицинадан башкалар болбойт да. Мага өзүм заниматься эткен ишим жагат да азыркычы. Да, бизнес бизнесом должен остаться. Он как бы, если он экономически невыгоден, то он вымрет когда-то, да? А вот мага эмес, врачтар еще бул жерде медицинский секторго аз вливание болуп атпайбы экономика, да? Аз инвестиция, ошон үчүн не развивается. У нас что развито? У нас, наверное, горнорудка только сильно развита, да, биздин Кыргызстандачы. И чуть торговля, наверное. А вот бул биз, создавая эти комплексы, бизде врачтар квартира албайт очередной, да, а уже кабинет алып атат да. Мындай. Эки квартирасы бар адам башка предложение жок болсо барып эмне кылат? Кайра эле квартира алат да, же офис алат экөөнүн бирөөсү. А бул жерде мы еще мындай предложение на рынок делаем, да, что ты можешь купить кабинет, да, и сдавать ее врачам, да. Это уже плюс Ишкерлерге дагы бир опция пайда И болуп атат. опция, плюс как бы за этой опцией создается дополнительные рабочие места. Рабочие места и медицинские площади, да, которые нужны. Народ эл сезет да бунун пользасынчы. Ошо. Анан көбүнчө эмелер бизден что эмнеси жагат дагы, Россиядан мурун убагында 90-жылдары кетип калган биздин врачтар эметет да, алат. Алгандар бар да. Ошолор алганда особенно сүйүнөм да, анткени алар Россияда иштешти, канча 10 жылдан, 20 жылдан бери акча чогултушту. Ошол чогулткан акчасына Кыргызстанга инвестиция кылышып атат да кайра элечи. Болгондо жөн эле недвижимость эмес, а именно ишкердики, медициналык ишкердики. Медициналыкка. Плюс оборудование алат. Бизде да оборудование жетишпейт, билесиз да. Кытайдан заказ берет, Кореядан заказ беришет. Оборудование, уже оборудованияга да кошулат да. Эми фонд в целом, эми мамлекеттин фонду өзү берет да. И возвращается сам человек тоже, это тоже ценный кадр да. Эми врач болуш деген оңой эмес да. Врач деген 10 жылдап окушат врач болуш үчүнчү. Это столько времени тратит. Как бы любой развитый өлкөдө врачтар эң высокооплачиваемый эме да, работниктер да. Анткени билет элим бар, что ответственность большая и плюс очень много времени тратит, чтобы приобрести эти компетенции да. А бизге человек, сам врач возвращается, самый ценный кадр да. Возвращается не просто один да, он возвращается со своими инвестициями Опытом. Нашу экономику и покупает оборудование, делает инвестиции и оборудование тоже да, и лечит наших граждан. Не только наших граждан, да, даже за ним едут, вот стоматологтар, которые с России покупали, за ними этот, Москвадагы клиенттер келип турат да, жайында келип, заодно тиштерин дарылап кетип турушат да. Лицейде мен историясы да, эмнеге лицейге тапшырдым, ошону айтып койсом болот. Мен апчем, бир туугам даже, двоюродный апчелерим, двоюродный байкем дагы лицейде окуган да. Они задали этот стандарт лицея, и ошон үчүн алар как раз Турцияда окуп калышкан. Анан мен ата энем да пример кыла берчү да: «Сен лицейге тапшырып, жакшы окусаң, сен да ошол жака барып окуйсуң», — депчи. Мен мектепте жүргөндө эле, анан ошолордун үлгүсү менен мен дагы лицейге тапшырдым да. Ишкердикчи кайсы жашың, канчанчы класстан башталды? Ишкердик дегенде, эми первый коммерческий опыт у меня был в классе 11-м, если не ошибаюсь, башында. Ал убакта как раз эмеде, лицейде окуп жүрчүмүн. Анан бир эки жолу Бишкекке келип кетип аттым, экзамен берип аттык. Даже ошол Турцияга экзамендерди Бишкекке келип берип кеттик да. Баягы ТЖС. ТЖС, ЙӨС, ябанжы öğrenci сынавы дегендерди. Ошол моменттерде болду. Мен Казакстанда тууганым бар, тоже эме, двоюродный родственник да, өзүм менен тең туш. Анан ошого жайында там каникулдарда барып калчумун да Казакстанга. Анан эметип экөөбүз жүрүп калабыз магазиндерди кыдырып. Анан ал убакта как раз эмелер, сааттар эме болуп аткан же, G-Shock деп, эме, Кассионун G-Shock депчи, мода болуп аткан же. Эминемдин клиптеринен көрүшүп алып, чеки балдар кийишипчи. Соответственно, не оригинал у нас, копия да, эми реплика китайская. Реплика, да, жесткая реплика. ЦУМ жанында подземкага барып карадым да бааларын. Карасам, Казакстандан көрө арзан экен да бааларчы биякта. Анан ойлоп койдум, а тиякта да балдар бар да, сүйлөшөбүз там, сосед дегендейчи. Анан ошондо ой кетти да: мен муну Казакстанга сатсам кандай болот экен депчи, акча табыш керек дегендейчи. Ошо анан Дордойго бардым. Мага бирөө айтып калды, Дордойдо еще арзан депчи. Анан ошо Дордойго бардым. Дордойго барсам, жанагы сааттар турат, ошол вообще арзан экен да. Разница нормально чыгат да, маржачы. Анан алдым. Эме, өзүмдүн бир аз чогултуп жүргөн акчаларым бар болчу. Өзүм кичинекейимден акча чогултканды жакшы көрчүмүн да, көп чогултчумун. Ошолорго алдым. Анан бир аз атамандан акча сурадым. Эми ал убакта канча, бир ашып кетсе 10 саат алдым го дейм. Алдым, анан тууганыма бере бердим как раз. Ал тууганым тиякта сатчу да. Баасын мынча кылып кой, давай сат деп. Ошо анан ошентип эме кылганбыз бир эки жолу, эми это Оборот. Наоборот, детский эме дегендейчи, кызык. Ошо анан кийин эме боло баштады, первые проблемы бизнеса с этим. Ал жанагы досторуна там, соседтерине саткан үчүн покупали этот да, в рассрочку да, и деньги, проблемы с этот поступлением денег да. Кээ бирлер бербейт, кээ бирлер эртең бүрсүгүн деп, ушундай нерселер башталды да. Тиги тууганым да жүдөп баштады. Анан аягында чогултуп эле: «Все, я не буду этим заниматься», — деди. Ал он наотрез отказался, «Это не мое» деп салды. Ошо канча канча 11-класс эле балдар болчу ошо. Анан ошо менен ал ишти эметпей калдым, бирок эң биринчи коммерческий опыт ошодон болуп калды да. Ошо, а вот стерилизационный. Кирсек болобу бул жактан? Болот, кирип мындай көргөзүп койсок болот. Келгиле, достор, мындай помещениялар, баардык мүмкүнчүлүктөр, баардык аккомодациялар камсыздалат экен. Мен караган, көргөнүмө караганда, барып туруп жаңы өзүм медицинский клиника ачам же өзүм бир стоматолог ачам дегенде, билесиздер, баардык нерсени алып, мынанын баарын алган, бул отдельный расход да. Ооба. А бул жакта силерге келип туруп помещение алат, өзүнүн эле керек нерселерин алып алышат, калган Оборудованияны алат. Өзүнүн оборудованиясын Да. Ар бир кабинет, ар бир, бул экөө бир врачтыкы, бул отдельно, бул дагы отдельно. Вы как врач-стоматолог. Как думаете, какие условия здесь предоставляются? Чем отличается вот этот центр? Ну, скажем так, здорово, что здесь уже есть администратор, есть Ресепшн? Санитарная часть, да, ресепшн, совершенно верно. Экология офисов соблюдается. Вот. Так бы мне самой приходилось бы этим заниматься. А, я еще хочу отметить, конечно же, отличная стерилизация. Стерилизация. Да, ответственный персонал и по последнему слову техники организовано. Ушундай экен, достор, мага абдан жакты. Негизинен бул жакта аренда алган адамдардан, компаниялардан ошондой фидбек алып көрдүк. Азыр дальше бир айлантып келели, көрөйлү. Кийин эме кылып жүрдүм, уже университетке келдим да, бүтүп, университетке тапшырдым Славянскийде, экономический факультет, профиль менеджмент, производственный менеджмент, менеджер болчумун. Ошого окудум 4 жыл, бакалавр. Студент болуп жүргөндө иштеп жүрдүм көбүнчө мини бизнестер, стартап эмес, даже больше иштеп жүрдүм, стройкада иштедим, охранник болуп иштеп жүрдүм. Качан, биринчи Стройканы курстабы? карап, биринчи курстан баштап эле иштеп жүрдүм да. Ошо стройкада иштеп, фасадтарды жасачумун, сары таш койчумун. Ошо сары ташта эме бар, до сих пор эмелер бар, знания бар. Тажрыйба бар. Тажрыйба бар эми, если, может, технологиялар эле эскирип кетпесе азыр. А так ошо сары ташта иштеп жүрдүм. Үчүнчү курстун башында мен Россияга кеттим, Москвага. Университеттен эме алып алдым, свободное посещение деп. Тоже история болгон. Эми мен кураторума бардым, Россияга кетем, Москвага кетем, иштейм десем, кураторум эметпей койду. Почему то думал, кураторум, наоборот, мага сүйлөшүп берет десем, жок, ал наотрез нет деп койду. Если хочешь, академ ал деп койду. А мен сезип аттым да, академ алып алсам, кайра келип окубай коерумдучу, ошон үчүн койчу депчи. Анан ата энеңдин да влияниясы бар, университет бүтүр, бала деген нерселер бар да. Ошо менен кой деп, анан кой, деканга кирейин дедим. Зав кафедрада советовать этип калды. Деканга кирдим, кирип барып айттым: пока состояние здоровья тиги будет, прошу вас там дать разрешение на свободное посещение тиги. Анан ал окуп деле, Виктор Корнеевич деген эме эле, деканыбыз экономическийде, окуп туруп деле эмени: «Скажи честно, — деди да, — ачык эле айтчы, я же знаю, что это не истинная причина», — деди да. Анан мен да ачык эле айттым: «Честно, иду работать», — дедим. Ошо ошентип эле анан берип койду разрешение, хорошо деп, как говорится, за искренность болдубу, разрешение берип, письмо жазып өзү, типа всем учителям предоставить электронные почты и принимать там лабораторные работы или домашние задания, да, как говорится, онлайн да, формате, онлайн формате деп жазып, кол коюп берип койду. Өзүм победитель сездим в первую очередь, с деканом договорился депчи, кирип келип эле депчи. Көрсө, ошондой эле баягы переговорческие навыки нарабатывались экен. Да, вот эми, наверное, бар го эми, победа в переговорах дегендейчи, ошол первый такой эме болсо керек да, большая победачы. Ошо баары эле айтканда: «Эй, бербейт сага», — депчи. Ошо барып эле, анан жанакы мага разрешение бербеген кураторума барып бердим письмону, кол коюп коюңуз деп. Кол коюп берди, ошо менен письмону алып, Россияга кеттим да. Кыргызстандын эмеси жөнүндө айтканда, медицинасы жөнүндө айтканда да, не только частная да, в целом да, у нас острая нехватка этих да помещений именно, даже медицинских помещений. Вот ковид убагында деле көрдүңүздөр да, жетпей, башка базаларды, авиабазаларды эме переделывать этти да под этот, под, как говорится, ковидные больные, чтобы принимать их. И в первую, как бы, эң баштаганда эле ошо недвижимость жетпейт да, уже не говоря об оборудовании, уже не говоря о других вещах, о кадрах да. Вот в целом даже, как бы, даже вот концентратор, что такое концентратор, мы узнали только во время ковида, правильно? Ну. Как бы острая нехватка была, все покупали, старались помочь друг другу, ушундай нерселер болгон да. Бизде вот Кыргызстандын рыногунда, медицинада ошол да, эң биринчи дегенде эле помещение жетпейт. Бул медицинский эме помещениялар, бул квартира эмес да, жөн эле квартира же офисный помещение эмес. Бул жерде нормативтерге келиш керек, туура келиш керек. Медицинский нормативдер болот, мынча квадраттан өйдө болуш керек, естественное освещение болуш керек деген ушундай нормативдер бар да. Ага келтириш үчүн тоже, как бы, это тоже дорогое занятие да. Ремонт кылыш керек по нормам, чтобы везде стерильно было, чтобы везде убирали. Например, могу жерлерде көрсөңүз болот, бизде могу покрытие өзү эме да. Гомогенное напольное покрытие деп коет. Линолеумга окшош, бирок однородный да. Бул как кафелдерде эмеси жок, стыктары жок. Даже шовтор, видите, запаивается. Бул жерде пыль не стоит да. Көбүнчө ошондо стыктарда бактериялар тиги Да, кафелдер капкара болуп калат го. Бул андай жок да, тазалап кетсе эле. Анан могу эми плинтустар тоже резиновый да, бул жанагындай бул пластик. Дезинфекция, чисткага, демеге ыңгайлуу болсун деп жасалган ошо. Да, бул часто жуулап турган жерлер да, ошого ыңгайлуу да. И она устойчивая да, жанагы химикаттарга, эмелерге. Катуу резина турбайбы, бул жөн эле пластик деп элесе. Бул аябай практичный вещь. Мына бул жер канча, 3 жылдан бери иштешип атат. Как бы он не треснул нигде, не лопнул. Кафель бывает, там что-то упало или сломалось, а такой кафель уже не найдешь. И приходится уже мозаику делать да, заменять или что-то наподобие этого находить. А здесь он просто, если даже бир нерсе болсо, кесип алып салып, кайра новый эметип кое берет. Мына жерде силерден сатып алган да уже, бул бирөөлөрдүн помещениялары азыр? Сатып алгандар бар, арендадагылар бар. Ошо Москвага кеттим. Москвага кеткен максатым бул эме болчу, кийим сатканга кеткем. Кыргызский пошив, биздин Кыргызстанда тигилген кийимдер. Москвада Люблино деген рынок бар, оптовый базар. Ошол жерден региондор алып кетет да, Россиянын региондору алып кетет. Ошол жактан оптовый кыргыз кийимин сатчык. Ошол жака иштейм деп баргам. Москва встретила очень жестко. Москва слезам не верит. Да, Москва слезам не верит. Москва очень жестокий город до сих пор. Мен айтам, агадан кийин канча жолу Москвага барып келдим. Москва өзү такой эме да, тяжелый город да. Бияктан тааныш эжелер бар болчу Россиянын региондорунда, Уфа, там ушул жактарда сатышчу, Екатеринбург, Москвада эмес да только. Анан ошолор бизге сунуш кылып, байкем экөөбүзга: «Давайте чогуу Москвага аракет кылып көрөлү», — деген да. Хорошо деп. Точка ачалы. Точка ачалы деп. Байкем как инвестор сразу эле хорошо деп, анан как исполнителя. Инвестор нашелся, а кто это будет делать? Да, исполнитель: «Давай, Дастан», — деди. Ошо менен, а я че, молодой, я думаю, давай. Как бы тогда же эми жаш кезинде кажется, что ты все сможешь да, как жаш кезинде по этой да, по глупости. Потом, когда с реальностью сталкиваешься, там разные ощущения болот, эмоция. Главное, ошодон туура чыгыш керек да. Ошо барды, московский реальность болду. Кийимдерибиз жакшы сатылган жок, опыт жок, туура эмес товар менен кирдик совсем. Ошо как бы по всем параметрам не угадали. Ушинтип отуруп, проектти жапканда минус 20 000 доллар болуп калды да. Канча? Салган акчабыз артка чыгарып отуруп, 20 000 минус болуп калды да. Арендада попались, арзан берген үчүн попались. Ушинтип отурупчу, расходтордо. С Москвы вернулся, как говорится, без денег, но с большим опытом. Купил опыт. Да, купил опыт да. Бул жак эмне болуп калат ошондо? Бул жер эме да, панорамная съемка, рентген да. Бул тоже врачтарга аябай керек нерсе да. Перед удалением, лечением зубов нужен рентген да. Бул жанагы эмедей, экинчи этаждагы магазиндеги эле, андан да важнее вещь да эме врачтар үчүн. Пациентти эч жака жөнөтпөйт. Азыр сиз стоматологко барсаңыз, наверное, вас отправляли куда то направление жазып, тишиңди тартып кел депчи. А бул жерде төртүнчү этажга чыгып эле тартып, кайра врачка барып эле лечить. Убакыт эконом, в первую очередь убакыт эконом, вторую очередь комфортно да, удобно. Бир зданиянын ичинде эле баарын көрсөтүп кетсе болот. Мынакей, могу оборудование, бул панорамный снимок деп коет. Тоже дорогое оборудование. Өзү эле, менин билишимче, бир 15-20 миң доллар турат да могу. Бул эле? Да. Бул рентген да? Рентген, панорамный деп коет. 15 000 доллар турат ушул, 15. 15-20 турушу керек да примерно. Комплект да? Жаңы да. А бул көп болуп калышы да мүмкүн, андан да кымбат болуп калышы мүмкүн. Бул оборудование да силер камсыздап бергенсиңер же управляющий компания? Жок, бул өзү врач. Бул врач эки кабинет алган астында, бирөөсүнө стоматология, бирөөсүнө өзү установка кылып, рентген кылып, услуги рентгена тоже предоставляет да. Ошо бул эме кабинет только эметилген башкача нормативдер менен. Мунун астында там баритовая шпатлевка деп коет это да. А как бы мындай излучение минимальный эле да, бул жак тяжелый рентген эмес да. Но все равно здесь излучение кылып, отдельно дверь коюп, мондай железный дверьлерди кылып эметкен да, окна замуровали. Коргошундон окшойт булар, э, баягы свинцовая да. Излучение болбош үчүн да. Ошо анан кийимде болуп калдым. Ошо акыркы полгода внимание кийимде болуп калды. Анан начал эме продавать там розницу. Почему бы не попробовать розницу деп, ошо розницаны баштап калдык да. Бирок кыргызский пошивден эмес, анткени биздикилер деле кыргызский пошив кийбейт да. Бишкекте? Бишкекте уже. Келгенден. Да, Бишкектен эле. Анан интернет магазин ачтым, тоже женская одежда, турецкая одеждаларды эле сатчумун да, доставка менен. Нету фактического магазина, ничего не арендую, все на Инстаграме, реклама на Инстаграме, через Фейсбук реклама тоже. Вот жанагы иштеп жүргөндө контакттар болуп калды да Дордой менен, Дордойдо эжелер менен, там турецкий кийим саткан, ошолор менен. Интернет магазин, я скажу, он хороший опыт был и не провальный был. Эми минимум вложений болчу да, ты мог даже без денег начать это да. Из-за того, что тааныш болуп калган үчүн, эже мага подряд эле, ну, как бы жазып эле берип койчу да. Мен барчумун, эмнеге заказдарым түшөт, Дордойго барам, эртең менен бияка келем, по доставкам жеткизем, маржа эми үстүнөн накидываешь, ошону зарабатываешь. Студенческий как будни конкретно. Бул жака канча акча киргизгенсиң келгенде? Интернет магазингеби? Ой, знаете, даже 10 000 сомго жетпеген акча да. И перед Новым годом покупки большие же, эми элдер көп алат да. И у меня сразу эле биринчи айда эле жакшы кетти да. Башында бир эки штук болот го, анан 10 штуктан ала баштадым тигинтип. Анан ар бир кийимден бир канча, 500 сомдон тапчумун да, өзүм менин маржам да, 500 сомдон тапчумун. Кээ бирлеринде там бывает көбүрөөк тапчумун. Ушундай болуп получается, күнүнө 10ду сатып берсең, күндө болбочу, 2 күндө бир эметчимин да, барып келчүмүн да Дордойго. Чтобы ошондо 10ду сатып берсең, бир 5000 сом чыгып калчу да 2 күндө бирчи. Такое для студента это нормально было да. Даже барып эле эжеге жаздырып кетип, алып барып сатып деле, өзүнүн разницасын өзүм алып калып, калганын эжеге карыз болгонун алып барып берип койчумун да. Даже акча кереги жок да, вложение ушундай болчу. Эме да, ар кандай да, маршрутка менен барасың, машина жок. Машина иногда тиги байкемкини айдап калам, кээде атам Бишкекке келип калса, ошонукун айдап алам, удобно болуш үчүнчү. Ошентип башында машина жок болуп калып жүрдү. Дордойго маршрутка менен барам. Иногда выходило, айына бир канча, 50 000 сом тапчумун да. Чистой прибыли? Чистой. Ну, расходов мало было. Как интернет магазин, өзүң жооп бересиң, өзүң жазышасың, өзүң реклама коюп бересиң, өзүң. Эми оңой эле баардыгы, бирок өзүң жеткизесиң. Например, мен дайрект жазышчумун, женская одежда болгон үчүн жалаң кыздар, аялдар менен жазышасың да. И как бы всегда аны кошуп жазып койчумун да: «Все, я поняла вас, все приготовила». Мындай эми «сказал» деп айта албайсың да. Ошондой случайлар болчу. Айым кийим алып атса, айым менен сүйлөшкүсү келет да. Анан пикантный моменттер деле боло берет да, разный чем. Иногда бывает, мага келеби, я после родов потолстела или я, наоборот, похудела деген вопростор бере берет да директте. Анан жазышасың да ошолор менен отуруп алып. Кээ бирлери даже мынтип эле сүрөткө тартып койчу да өзүнчү, могу мага нормально келеби, келбейби депчи, жооп берип коесуң ошондой. Иногда жазып калат: «Почему опаздываете, сколько?» Эми кечигип каласың, ар кандай болот да. Ошентсе эме дейсиң: «Сейчас я этот, сейчас, минуточку, перезвоню вам», — деди. «Сейчас узнаю». Сейчас узнаю у курьера. Да, курьер где депчи, куда едет деп, ушундай кылып кой. Болбосо өзүң на ходу баратсың телефондочу. Ошондой ситуациялар көп болчу ошо. Бул блокту буюрса биз жазында беребиз. Уже азыр ичинде отделка кылышып атат, фасадты бүтүшүп атат, уже коммуникацияларды өткүзгөн, светтерди өткүзүп атат. Бул экинчи блогу как раз, муну буюрса бир жыл айында беребиз. Мисалы, ошол эле медицина секторундагы ишкердигини кылам же өзүм медикмин, бирок ишкер медик болуп кетем, өзүмдүн клиникам болом дегендерге абдан ыңгайлуу болот экен мобул жерде ачкан. Бул жерде уже эме да, как бы тиги жакта деле өзүнчө сообщество, комьюнити болуп калды да врачтардын. Канча, күнүнө бир 300 пациент келип кетет да тиги Калга. Тиги точкага эле. Калгакиевага. Там даже бывает иногда «бахиланы экономдогула» деп урушуп калышат да. Я всегда күлүп калам да, это приятные проблемы депчи, бахиланы экономдогула дегенчи. Ошо бул жер адан чоң да. Бул жер адан эки комплексти кошсок, считайте, төрт эсе чоң болот да. Бул жерде еще больше врачей, как говорится, еще больше сообщество болот да. И элдерге как бы памяти да, в карте голове Медсити деген эме болуп калат да. «Если у тебя проблемы со здоровьем, езжай в Медсити» деген, мы хотим. Там все есть да. Да. Кайсы айда ачылат деп атасың бул жакты? Жазында буюрса. Жазында. Майларда ачабыз. А мына экинчисичи? Экинчи. Экинчи блок. Да, экинчи блок дагы бир жылдан бир аз ашып курулат да. Азыр экинчи блок каркасын алтынчы этажга өтүп атабыз мына. Бир, эки, үч, төрт, беш, ооба, алтынчы этаждын полу куюлат да азыр. Азыр перекрытие куюшат балдар, ошо менен колоннага өтөбүз. Алтынчы этажга өтүп атат, аркасынан эле заполнение уже кубалап баратат. Аянты канча ар бир блоктун ушул жактагы? Ар бир блоктун? Полезный 2,5 миң квадрат да. Эки Бунуку жарым. 2,5, тигинки бир аз чоңураак. Жок, болбоду дегенде 5000 квадрат метрдеги медицинский центр болот экен анда. Канча ай иштеттиң ошол интернет магазинде? Интернет магазинде көп эле иштеттим, где-то өзүм активно 1,5 жыл иштеттим да. Ошол 2018дин башынан жайга чейин? Күзгө чейин иштедим. Күзгө чейин. Күздүн аягына чейин даже почти эметти. Анан как раз ал убакта уже ардеке практика кылып, там байкем компаниясына жардам берип, документ жагына жардам берип. Кандай компанияда? Вот двоюродной байкем строительный, квартира курушчу, квартираларды, ошол жака жардам берип жүрүп калдым иштеп. Ошол жак сфера көбүрөөк кызык болду, у меня производство болчу да все равно. И ошол жака көбүрөөк эметип баштадым. Анан интернет магазинди сестренкама передал, мен ошо эмеде, строительный компанияда иштеп баштадым да. Ошо анан квартира сатып, опыт, уже опыт в новой сфере начался, строительной, недвижке. Чеки росли, как говорится. Если ты до этого продавал одежду за 2000 сомов, теперь надо было продавать квартиры за 40 тысяч долларов, да, это уже такой Скачок большой, да? Скачок, да. Башында өзүм байкем компаниясында иштеп жүрдүм, анан турецкий компанияда иштедим, Бибилд деген компания болчу, квартиралар куруп. Ал жакта деле көп иштеген жок, бирок первый эмелерди там кылдым да, опыттарды. Бирок недвижимостьта что этот первая же моя продажа где-то 80 бирдеке миң евролук квартира болчу да, трехкомнатный, с ремонтом, в новом доме, ошону саткам. Канча тапкансың? Типичный комиссия болгон эмес мен. Обычно Обычный продавец 3%ке чейин. 1% алат да. 1%. Оклады болот там 1%, ал жак ал убакыт башкача болчу. Ошо биринчи продажаман эле где-то мындай эсептеп кирсек, где-то 4,5 миң доллар тапкам да. Там как болгон: бир тааныш байке эле квартирасы бар, «Дастан, мага мынчага сатып бер, калганы сеники» деп койгон да. Анан мен ошону сүрөткө тартып алып, квартираны реклама чыгарып, эми даже бесплатный платформа используешь да, как говорится, эми акча деле эметпейсиң да, көп кетире албайсың да өзүңкүн. Ошентип отуруп эле ар бир жака чыгарып, анан бир клиент чыгып, ошо мен саткам да, где-то, грубо говоря, 4,5. Потом мага жардам бергендерге тоже поделился, тоже ошентип где-то 3,5 доллардай өзүмдө калды да. И для того момента это был такой взрыв мозга да, я думал: «Ничего себе, вот так, оказывается, зарабатываются деньги» дегендей болупчу. Я такой обрадовался, сүйүнүп, «Теперь вот так только надо, оказывается, работать» депчи. Мындай эме болду да, инсайт болду да, нереальный мындай мотивация болду. И плюс первая же продажа в плане недвижимости была да у меня впервые как бы в моей жизни, и это получилось на такую сумму да. Ошодон бери, по сути, азыркыга чейин мен продажадамын да. Вот менден мен «Чем ты занимаешься?» десең, я скажу: «Я занимаюсь продажами» дейм да. Анткени азыркы алып бараткан проектим, азыр биз проектибиз, бул байкем экөөбүздүн проектибиз, это бул Медсити, медицинский комплекстер. Ал жакта мен отдел, руководитель отдела продаж, как говорится, можно сказать, директор по продажам да. С первых клиентов Медсити ошо продажадамын да. Бир күнү байкем Дубайдан келген, как раз учуп келген, үйүнө чакырып калды. Экөөбүз кухняда сүйлөшүп отуруп, кеч болуп кетти, экөөбүз отуруп, анан ал айтып баштады: «Мен Дубайдан ушундай эмелерди көрдүм, ушундай ой келди, давай медицинский комплекс кылабыз», — дейт да. Ойлонуп, «Все, давайте попробуем», тиги ушундай болду. Анан ошо, анан Медсити башталды да. Ошо историяданчы, все продажи пусть на мне будут, сиз жагы производство, как бы остальная часть да, бухгалтерия, производство болсо, мен продажа жагы болот дедим. В принципе, ошо анан Медситини баштадык да. А самый интересный случай поделиться хочу да. Эң биринчи продажабыз эмеде, Медситиде, эмеде болгон. Ал убакта мурун көп эмелерди колдончук да, интернетте азыраак, интернет реклама көбүнчө да, мурунку эски эмелер колдончук да, телевидение, бегущая строка деген нерселер болчу да. Анан бегущая строкага бердик объявлениечи, эчтеке жок, именно бегущийге бердик. Менин номерим, күттүм бир жумабы, бир жумага жетпеген убакыт, 5 күнбү, ушундай күттүм, эч бир звонок жок. Как бы старые методы пробуем, именно ошодон баштап көрөлү дедик да, пока хорошо деп. Анан пробуем, анан бир звонок болду, как раз ошо консультация кылдым, ошентип жолугуп, ал менен эки жолу жолугуп, ошол сатып алды да. Первый, единственный звонок и первая продажа болду да ошолчу. Как бы первоначальный взносун эметип, ошо менен башталды. Канча Да. квадратный метр? 33. 33. Стоматология же? Стоматолог как раз. Стоматологдон башталган да баардыгычы ошо. Ошол көп экен стоматологдор мына. Эми стоматологдор бизде эң активныйлар да. Булар мурун эле частный сектор, частный да, как говорится, собственное плавание кетип калган сектор именно медицина да. Именно медициналык сегментте эң биринчи башталган жана эң көп болгону көбүнчө стоматологдор экен да. Ошондо бул жерден силерден ушундай бир помещение сатып алыш үчүн квадрат метр канчага сатып алса болот? Квадрат метри? Биз бул жакта сатып баштаганда квадрат метри 1000 доллардан сатканбыз да. 1000 доллардан, ушул условиялар менен бирге? Ооба, ремонту менен, ну, под ключ да, с ремонтом, без оборудования квадрат. Бул арзан болуп эсептелет. Бизнес центрлер даже кымбатыраак, 1300, 1200 доллар болду же кандай? Жок, эми арзанбы, кымбатпы эмес, бирок азыр кымбаттап баратат жыл сайын баягы материалдар. Бул бүткөн учурунда ушинтип саткансыңар э же? Да. Бүтө электе? Бүтө электе, ремонт болуп атканда 1000 доллардан да. Акыркыларын 1200 доллардан саттык да. Азырчы канча турат ушул жерде? Мисалы, бир помещение 18-20 квадрат метр алам дегендер канча болот? Азыр мен недавно эле уккам, бирөөлөр сатып алабыз деп келиптир бизге. Биз жок, бизде калган жок уже, сатпайбыз, тияктан барып сурагыла дегенбиз, может, кто башка перепродаст деп. А угушум боюнча 1400 долларга бербей коюшуптур да. 1400 долларга? Кабинеттин. Көбүнчө бир стоматологду ачып коюш үчүн канча, бир 15 квадрат метр жетет да э, 15? Бир креслобу стоматологический? Да. Ну, норматив боюнча 14 квадраттан, 14төн башталат да, бир креслого 14 квадрат метр. Бирок бизде минимальный квадратура кабинета здесь 18. Вот. Анда бир 18 болсо, бир 20. 18ге бир кресло кое алат. Эгер бизде бар кабинеттер, которые 30 алган, 30 квадрат метр, 35, ал жерге эки установка коюшкан да. Бул жерден көрсөтүп кетсем болот, кааласаңыз. Давайте. Здрасте, как дела у вас? Вот бул жер где-то 34 квадрат метр кабинет өзү, мына эки установка коюлган да. По нормативам еще да бир установка койсо болот да ошо. 34 болсо, 15, 15, 14. Дагы бирөөнү могул жерге коюп койсо болот экен анда. Да, ну, это здесь решили просто посвободнее сделать ошо. Бул эме да, сиз байкап кеткендей эле, наоборот, арзан түшөт да. Анткени эми стоматология ачыш үчүн да бир жилой домдордун астында отдельный выход болуш керек, жилой менен аралашпаш керек. Ошон үчүн биринчи этаждан алышат. Биринчи этажды эми кымбат сатышат, даже новостройкалар деле жөн эле под ПСО 1000 доллардын тегереги сатышат да. Еще ремонт кылышат там. Мындай жер көрсөтүп койсоң болот экен. Ушундай жерге отуруп алып туруп, менимче, бир стоматология, целая своя стоматология пайда болуп калат экен алдын. Да, бул выгодный да даже. Анын нормативдери бар мындай. Өзүңүз даже бир кресло кое турган стоматология ачам десеңиз, жилой домдун астында сиз примерно 40 квадрат алышыңыз керек болуп калат. Эмнеге? Анткени 14 квадрат кресло кетет первое, потом өзүңүз болсо стерилизационный комнатаңыз болуш керек обязательно, ал 8 квадраттан кем эмес болуш керек, ал кетет, кошулат дагы 10 квадраттай, уже 24. Анан входная часть болуш керек отдельно, ал жагын бөлөт. Ушинтип отуруп, мындай бир кресло кое турган эме үчүн да бир 40 квадрат алып каласыз да биринчи этаждан өзүнчө ачам десеңиз. А бул жерде 40 квадратка сиз үч установка коюп койсоңуз болот да, и то. Плюс стерилизационный комната. Стерилизационный, ресепшн, жанакындай эмелер. Предоставляет. Кофейнясынан бери бар экен. Мен стоматолог болгондо, мисалы, мага ыңгайлуу ушундай эле жерден алган болот экен. Эмнеге дегенде, өзүм барып баардык аккомодацияны түзгөнгө чейин акчам эки эсе көбүрөөк эле кетип калат окшойт да. Ооба. Мен божомолум менен азыркы учурда бул жок дегенде бир 7 миллион доллардык проект болот окшойт. Беш объект кошкондо 7 миллиондук проект болуп атат окшойт. Беш объект, если, ну, как бы весь да стоимость проекта эсептеңиз, вот 1000 квадрат дейли, 1000ге жакын квадрат дейли Калгакиевада, 1500 квадрат Саратовский Аламединде, бул жакта буюрса 5000 квадрат, это уже 2,5, 7,5 болуп атабы. И Асанбайда буюрса тоже где-то 8000 квадратка жакын болот да. 7,5 плюс 8. Да. 13, 14 000. 14 000 квадрат метр 1000 доллардан. Грубо эсептесеңиз, 1000 доллар. 15 миллион доллардык проект. Примерно 15 миллиондук проект да стоимость проекта всех азыркы эмесе, 15 миллион. И плюс булар бүткөнгө чейин параллельно дагы объекттер баштап калышыңыз мүмкүн. Эмнеге дегенде, спрос болуп атат окшойт. Ал сен Ооба, бул рынок специфичный. Биз рынокто биз элебиз да. Анан как бы эми врачтар, во-первых, көп эмес, билесиз да. Анан на свой, как бы, на свою частной деятельности иштеген. На себя иштегендер тоже еще меньше да. Мы, в принципе, азыр как бы каждый районго куруп атабыз да, буюрса, куруп бүттүк, куруп атабыз, эметтик. Может, возможно, бир проект болот дагы, возможно, ошо менен, в принципе, рынок насытится бишкекский да. И много не надо, кереги деле жок көп. Это бул эме эмес да, квартира эмес да, бул жерде, в принципе, устоявшийся болот да ар бир. Грубо говоря, это коммерческое помещение болуп калып атат. Да, анан эң биринчи, вот кайра эле эметем, откликти сен эмеден аласың да, вот предложением на рынок. Рынокко керекпи, кереги жокпу, это вот если люди у тебя покупают, это значит, он рынку нужен. Если не покупают, то он рынку не нужен да. Как бы чисто экономически закон экономики, он очень жестокий, но он справедливый да. Как бы элге керек болсо, баасы өсөт, кымбаттайт, элге кереги жок болсо, за гроши даже албайт да. Силердин кейсиңерде силер куруп туруп кийин сатышка баштадыңарбы же сатып көрүп туруп кийин курдуңарбы? Биз уже проектти эметкенде эле, проектти, эң биринчи документацияларды, проектти чыгарганда эле. Документация кылган, курулушту баштай электе. Куруш баштай электе сатып баштадык да, уже бронь алып баштадык. Элдер кызык, элдерден почувствовали интерес, как говорится, о, бул элге кызык экен деп, и начали еще сильнее да. Ошон үчүн любой нерсени сразу текшерип көрүш керек да. Если люди покупают, люди этот Анда дальше финансирование. Ниша Дальше живая расход. да. Дальше расход кылып туруп Да. кыла бериш керек экен анда. А бирок кылып алып туруп саткан аракетиндер дегендер бар да, кылып алганда 500 Андай миң, деле бар. миллион доллар кетип койгондор бар. Ты можешь полностью построить, потом продавать. Можешь дороже продашь. Но риск увеличивается. Баарын куруп алып, эч ким албай койсочу, ушундай моменттер да бар да. Как бы это да, правильное соотношение болуш керек. Ошо менен. Канча болуп атат баасы ошондо мына бүтүп калган блокто жана бүтүп элек блокто же? Бул блокто 1300дөн. 1300 доллар. Тоже с ремонтом даяр кылып беребиз. Бул жака бир эле врачтар эмес, а ишкер болуп туруп, өзүм партнерум врачым бар, тууганым, байкем врач эле, ошо алып берейин дедим эле дегендерге дагы боло берет экен. Болот, Ишкерлерге. Кабинетти врачтар гана колдоно алат да ошол. Ошол А эле. колдонгон врачтар үчүн бул жерде стерилизационный комната, башка камсыздоолордун баары болот, бирок алардын оплатасы отдельно болот э? Управляющий компанияга отдельно. Уборка, охрана отдельно төлөшөт да. Уборка, охрана, администрация, то есть Ресепшн, да. ресепшн и ошол Стерилизационный уже отдельно. Стерилизационный, рентген комнаталарга отдельно. Да. Примерно канча түшөт ошолор оюңча? Ар кандай, например, кээ бирлер стерилизацияны колдонбойт. Кээ бирлер колдонот. Например, чисто уборка, охрана, ресепшн обходится где-то квадрат метринен 2 доллардан да. 2 Ай доллар. сайын да. Сиздин 18 квадрат метриңиз болсо, 36 доллар төлөйсүз да ай сайын. 36 доллар. Бул канча Бизге сом болуп калат? которгондо где-то канча болуп калат? 2,5 сом болуп калабы? 2,5-3 миң сом болуп калат э. Ресепшн. 2,5-3 миң сом төлөп коюп, сенде охрана болот, ресепшн болот, то есть администрация болот жана уборка болот. Да. Бул жерде эмеси, эмнеси жакшы? Управляющий компания эме да, жанагы хозяйственный вопростор чечет да. Сиз врач болсоңуз, например, иштеп атсаңыз, проверка келип калса, айла жок, чыгып алып көрсөтөбүз. Проверка өтөбүз, алар менен тигинтебиз. А бул жерде эми ар кандай надзорный органдар келе берет, аны ресепшн тосуп алат. Мындай сиз хозяйственный, бул жерде че-то суу агып калыптыр, свет, лампочка күйүп калыптыр деп врачтын башы оорубайт да. Врачтын оюн баары эле пациентте болот да. Абдан ыңгайлуу. Сиз да өзүнчө эме алсаңыз, уборщица алсаңыз, өзүнчө охранага эметсеңиз. Биз азыр өзүбүздүн студиябыздын клинингибиз бар да, мисалы, биздин Кымбатыраак чыгат да. Клинингдин өзүндө эле бизге 12-15 миң сомдой кетип Ну калат да, например. Охранасы отдельно чыгат сизге. Ресепшн алсаңыз, анын отдельно зарплатасы. Бул жерде наоборот, как говорится, вместе дешевле да, вместе дешевле. И мындай азыр эме да, мир этого да, конкуренции, маркетинга да, мир рынка да, закон. Ошон үчүн, когда врачи собираются в одном помещении, им легче этот да, шуметь, как говорится, өз жөнүндө заявлять башка клиникалар менен, башка отдельно турган биринчи этажда клиникалар менен им конкурировать легче да. Анткени реклама, как бы есть еще такая масса да людей, и, соответственно, поток людей тоже будет больше да, перетекающий пациенттер болот, тиге келип буга киргендер болот. Ошон үчүн мындай аябай көп да күчтүү жактары, бул медицинский кластердин сильные стороны да. Мына сатуучулук өнөр, сатуучулуктун мааниси боюнча сонун маек куруп кеттик деп ойлойм. Мага абдан жакты да ошол нерселерчи жана ошонун мүмкүнчүлүктөрү абдан сонун болду. Эмнеден 6000, 7000 долларга чейин комиссия менен тапса болот экен. Даже барып бизнес ачкандан көрө сатуу жагынан тажрыйба алып алган пайдалуураак окшойт. Азыр веяние предпринимательство, баарыбыз өзүнүн бизнес ачышыбыз керек деген популярдуу болуп атпайбы, бирок ошол нерсе абдан көп. Дисмораль га алып келет, абдан көп провал дарга алып келет жана кийин адам ишкер болуштан баш тартууга да алып келип койгон кейстер да бар окшойт. Дастан, келгениңе чоң рахмат. Сизге да рахмат. Мен баарын эле айтып бердим деп ойлойм, өзүмдө болгон ой жүгүртүүмдү, өзүмдө вот сатуу жөнүндө болгон ойлорумдун баарын бөлүшкөнгө аракет кылдым ошо. Достор, көп үйрөтө бербейм деди, бирок Инстаграмына жана Медситиге кааласаңыздар, катталып, ошол жактан дагы суроолорду сурап койсоңуздар болот деп ойлойм. Андан тышкары менин баракчама да жазылып койгула. Азыр мен личностный бренд ти баштадым. Инстаграм баракчага жазылышты унутпагыла. Ал жерде ушул сүйлөшүү маектерибиздин кыска нуска, кызыктуу моменттерин кескилеп, ошол жака да чыгарып турабыз. Келгениңе чоң рахмат. Буюрса, дагы көрүшөбүз, Дастан. Все. Все.